Мээрим Күрүчбек кызы, мен жөн ыйлабайм. Ырыскымдын бардыгына шүгүр кылып, ыйлабайм жарты курсак ачкалыктан. Ыйлаймын жетимдерди көргөн кезде, мээримден, камкордуктан ач калышкан. Жашоонун соккусуна моюн сунуп, жагымдуу ата эненин жүзүн көрбөй, жашынан мээнет кылып жан багышкан. Ыйлабайм кийерге жок кийимим деп. Ырас, бул жалган дүйнө бир күн бүтөт. Ыйлаймын жаш балдарды көргөн кезде, араба түртүп калган, абдан жүдөп, ойнолуп оюнчуктай бул дүйнөгө оролбой, бактылуулук жуурканына койбогон жүздөрүнөн бирөө бири өп. Башкадай наалат айтып тагдырыма, байлыгым жоктугуна ыйлабаймын. Балдары таштап кеткен энелерди басылбайт көргөн кезде ыйлаганым. Бар туруп бараар көрөр уул кыздары байкуштай эне атаны кар үйүнөн боздогон кезин көрүп кыйналамын. Ырахат алып ар бир учурумдан, ыйлабайм кур өттү деп жаштык кезим. Жанчылып ыйлайм кокус көрүп калсам жаш кыздын жүргөн кезин уулап төшүн. Жашоодон ордун таап кетүү ордуна жайдары анан дагы басып жүрөт, жарбаз акча үчүн сатып өзүн. Ыйманым жолдош кылып эки дүйнө, ыйлабайм себеби жок болбос ишке. Ыйлаймын зуулум кылып алсыздарга, ызылдап жүргөндөргө окшоп итке. Адилет бийлик кылбай алдап элди ар дайым кордоп келген акмактарды асып бир салгым келет байлап жипке. Ыйлабайм, ыйлабайм мен себеби жок. Ый менен өзгөртө албайм ааламымды. Көкүрөк муңун айтып, көз жаш менен көргөзгүм келбейт алсыз тарабымды. Антсе да дүйнөдөгү жүрөк сезген армандуу көрүнүштү көргөн кезде, билгиле, боздоп ыйлап калаарымды.